Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, биздин Муз ТВ каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Баарыңыздарга кутман күн, туугандар. Бүгүн Жапалакта жүрөбүз, туугандар. Бүгүн бир дөөлөттөн чыгарылыш болот. Ушул тору атты сиздерге көрсөтөлү, так маалыматын берип, аттын болгонун айтып, туугандар, мүнөздөмөсүн берели. Е деген вопрос бар экен. Анда эмесе биз менен чогуу туруңуздар. Дөөлөт, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиңиз, Амир ака. Келип калдык. Кандай, жакшыбы, Дөөлөт? Тынч, кудайга шүгүр. Бүгүн е тавросу бар тору атты сатып коюпсуңар. Ооба, бул мына эфирдин башында айтайлы, ака. Аманат чыгарылыш. Аманатпы? Ооба, өзүмдүн бир дыйкан акаларым көп жылдан бери, бир 3 жылдан бери үйүргө коет да. Ошондо үйүрүн 100 десең болобу? Үйүрүнө 100%. 100%. 100%, ака. Өзүнүн кыздары чоңоюп калып, үйүр алмаштыртат. Үйүр өтө жакшы, ака. Ошондо бул ат только үйүрдө гана жүргөнбү Ооба, же улакка чабылдыбы? Жок, только үйүрдө. Баягы олар баягы улакка кызыкпаган адамдар. Улакка кызыкпаган адамдар. Өзү негизи улактарга анча мынча эле барбайбы булар? Ооба, мындай анча мынча баягы тамашага барат. Тамашага барат. Ооба, аттын өзү мына пычы мындай келгенде караганда, ат жарашуудай эле ат да, ака. Өзү просто ээси мындай улакка кызыкпаганга баягы алып чыгып чаппайт. Ушу үйүргө коюп эле колуна алып жүргөн ат экен да. Ооба, анан баягы бирөөгө палбанга берип чаптырганды деле жа олар мындай кызыкпайт да. Эми ушундай болгонун айткан жакшы. Ооба, ачыгын Ачык, болгон ачык. болгондой эле кылып. Бул Анан укам дегенден чыгарып бертам, ака, менчи. Эми айтсаң, акалар. Кыргыз жылкыданбы? Таза кара байыр. Таза кара байыр. Таза кара байыр, ака. Өзүбүздүн нукура. Ооба. Тору аттын эми жашы канча болду? Жашы мына тазасы, ака, 5 асы болду. 5 асы, 8 5 жаш. асы. Жаныбарды ушу бээлерди көргөзүп койсоң эле айдап кетет экен да бул. Ооба, эми баягы желеде дагы турган, ака. Желеде да турат. Желеде Бою канча дагы чыгат? туруп, боюн, ака, таза 60 калсын. 60 кала берсин. Ооба. Бирок бычымы жакшы ат экен, а? Кычымы баягындай кулун пулун каралгандары зор деп мындай айтканда, полный билебиз да бугачы. Таза, туяктары таза экен. Ат мындай айтканда таза мал. Таза мал экен. Ооба. Бастырып койчу экен. Мына кийинчиге дегендер болсо. Жаныбарды үйүр алмаштырам деп жүргөн биздин көрүүчүлөр болсо, экранга номерди жазабыз, аттын эми айландырып. Э, чуркаштары жакшы го бул аттын, а? Мындай ат өзү жарачудай эле түрү бар. Түрү барбы? Ака, жарачудай эле түрү бар. Үстүнүн тололугу кандай экен? Үстү өтө жакшы. Өтө жакшы. Самир ака, мындай үйгө келсин адамдарчы. Келип көрүп, минип көрүп алышсын. Эми аттын ден соолугуна айыбы жокпу? Э, полныйна жооп беребиз. Мына өзүңүздүн сиз тартып атканда эле бул бир далил да. Самир ака. Таза экен, а, бирок? Ооба. Ат таза мал. Таза экен. Жооштугу кандай деди? Жоошу өтө колго жоош, ака. Колго жоошпу? Ооба. Баягы кулун пулун деле тиштебейт. Анда дыйканчылык болсо, бул аттын баасын деле дыйканча эле коет экен. Ооба, да. Дыйканча эле таза коет, ака, Таза мына. коет. Ооба. Мына анча миң доллар дебейт. Дебейт. Баягы ээсинин номерин, өзүнүн номерин коебуз, ака. Номерин коюп коебуз, а? Ооба. Канча деди? Баасын? 280 000 сом. Дагы 280 000. келиштирип, мындай мындай кылып берет. Келишүү кааласа. жолу бар, а? Ооба. Сөзсүз. Жакшы. Дагы бир коюп койчу. Айдап койчу. Өйдөгө, а. Чуркашында эч бир айыбы жок, жакшы чуркайт экен. Жеңил чуркайт экен да. Болду, ооз жумшак экен, а? Өтө. Эки жака бурчу. А, бияка. Жакшы. Тарбияны дагы бериптир. Ат мындай айтканда, Замир ака, баягындай камингү. Баягы үйүрдөн келет, атты алып кирип багууга коюп коет. Ошо ойдон турат экен да. Ооба. Булакка барса бар, барбаса жок. Ооба, мындай айтканда аттын дыхалкалары деле ачылбаган го дейм. Сууту келсе, ондо мындан дагы неме болот экен да? Дагы чырайына чыгат. Чырайына чыгып, а? Ооба. 280 кем бар. Кайсы номерге чалабыз? Ушу акамдын номерин өзүнүкүн коюп коелу. 700 канча эле? 776 75 75 959. 59 59 номеринен чала бересиздер, достор. Аттын турушун сиздерге көрсөтүп койдук. Үйүргө издегендер, мына жакшы ат чыкты, көрүңүздөр. Болду анда, соода береке болсун, Дөөлөт. Замир ака, чоң рахмат, ишиңизге ийгилик, ака. Рахмат.